Ассалому алейкум, замандаштар! Каракол Лайф Тик Ток каналы. Бул Коён Козова көчөсү, Жакыпова көчөсү менен кесилишинде. Мына биякта белгилүү болгон Өрүктүү маркети, мына биякта дарыкана. Анан азыр мына могул кирпич үйдөн биринчи кабатынан үч бөлмөлүү батир сатыкка чыгып атат. Баасын аягында айтабыз. Баасы, достор, башка элдердикине караганда мындай шүгүр экен. Анан азыр мен силерге үйдүн сыртынан терезелерин, балконун бир көрсөтүп берейин. Андан ары үйдүн ичин силерге толук маалымат берип, көрсөтүп беребиз. Достор, мынакей, мына могул балкон, мына ушул. Анан аркы терезе мына ушул биз азыр көрө турчу батирге тиешелүү. Достор, мына бери жагын благоустройство кылып, палисадник кылып кармап алсаңыздар деле болот экен же болбосо биягынан эшик ачып деле под бизнес колдонсоңор болот. Эми азыр мен силерге ичин көрсөтүп берейин. Достор, мына бул короодогу көрүнүшү. Мына могул балкон, балкону дагы бүт жылууланган, мына терезелери пластик, бурч. Мына бул подъезди, достор. Мына короодо унаа токтотчу жерлери бар. Подъездге мындай киребиз. Азыр үйдүн ичин көрсөтөйүн. Достор, мына эшиги биякта эки эшик. Мына киргенде эле мынакей бияк кухня, балкон. Достор, бул жер мына зал, бул жер дагы бир спальный, мына жанакы балконго чыгат. Бул жер мына дагы детский. Достор, мына бул жерде Аристон, ваннасы кафелделинген, баары жакшынакай. Достор, отдельный раздельный санузел. Достор, Мебель көбү калат. Мына сүйлөшүңөргө жараша биякта оокаттарын да алып калсаңар болот экен. Анан баасын, достор, силерге айтып коеюн: 45 000 доллар деп атышат. Сүйлөшүү жолдору бар экен. Телефондорду описанияга жазып коем, чалыңыздар, келиңиздер, көрүңүздөр.